Так, достор, ассалому алейкум. Бүгүн 18 февраль 2024 жыл, Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базарындабыз. Үчүнчү чыгарылыш. Бул чыгарылышта бука, кунажындар тартабыз. Торпоктор 1 жашка чейинки, этке, бакканга, байлаганга полный. Уйларды тартып келдик азыр видеого. Сиздер только лайкты басып колдойсуздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Рекламалык кызматтын номери 777 84 96 48. Так, ушудан баштайык, ушул бычокты. Где-то бул канча, кимдики экен? Канча да? Сиздики эмеспи? Жакта баары силердики? 100 000 дейт мына уйду. Так, кайсы соода болуп атыптыр, мону көрөйүкчү. Мына ангустар. Канчадан болуп атат? Билбедик. Ээси. Ал 120, Бул 115. 120, 115. Наркыларчы кичине? 100дөн. Булар ангус го дейм, а? Аралаш. Ангусураак. Ангусураактар. Жакшы айттыңыз, мына. 120 000. Ангусураак бука. Так. О, голштинка кимдики экен булар? Я, жигиттер. Силердики эмеспи? Так, булардын ээси жок. Сиздики ба экен булар? Булардын ээси жок мына. Голштинураак бука. Так, бул уй 80 000. Аркы жактан тартайынчы. 160 дейт. Мынаке швиц. Канча экен? Канча, шеф? Швиц. 120. Бул 120 000, где-то 1,5 жаш. А буларчы, могулар? 110дон. 110дон. Примерно канча эти бар? Живой вес. 220 килограмм. 220. А могу кичинелер кимдики? Кичинекелердин ээси жок. Канча деп атты экен булар? Могу тополду 90 деп. 90, бул да 90, а? Өзгө өзгө болуп калды, чыкпай калды. Шеф, канча экен бул гигант? Кимдики? 120дан, а булар, а? Жок, могу Берип атыр. Берип атабы? Ээси 130дан жогору дейт. 130дан жогору. А буларчы? Так, бир тыгылыч экен. Канча экен бул? Ала. Канчага кетти? 96. Мынакей. Так, могу гигант кетти го. Гигант. Сурайыкчы, канча болду экен же келди. Али деле өзүнүн баасын кете берет. Төрттөн ала бер. Төрттөн ала бер. Айтканына кыжаалат кылбай, өзүн чөкө чыгып калса деле болот. Көп деле акча керек эмес. Бул бирок экиден бере албайм. Бул канчадан? Канчадан сатып? 85тен мына. Жок, али. 85тен. 163. 2 жаш го дейм, а, где-то. 2 жаштан жогору. Канча вес бар? Живой. 500 бар, а? Жетпейби? 500дөн жогору бар. Живой 500 000. 163 000 дейт. Жакшы. О, о, кунажын кимдики? Ээси жок. Силердики? Канча? 80 000. Кунажын. Так, мынакей базардын акыбалы. Бир күндөн кийин бияк атала болуп кетет го. О, швиц кимдики экен, а? Здоровый. Канча болду, аке, бул? Я. Канча болду? А? 57 000. Ушул торпок. О, кимдики швиц? Швиц. Ээси жок. Бар болсо аякта болот да, складтардачы. Так, эми кичине букалар атабыз, кичинелерин. Кайсы соода болуп атат? Канча болуп атат? 193 экөө? Төртөө 293, а? Мына төртөө 293. Ар жакта дагы соода болуп атат. Эми бара албайбыз го эми жактан. Канча экен, шеф? Я. 52. 7 айлык го дейм, а, эркек торпок, а? 7 айлык эркек торпок. Өтүп кетейин, а, шеф? Так, мынакей. Бул токол канча, байке? 55, ургачы. Ургачы торпок мына. Жакшы көрүнбөйт да. Швед. Швейц порода. Швед. Шеф, канчадан булар? 65тен. 65тен. 7-8 айлык бычоктор, а? 65. Привет можно передать, да? А? Ютуб или, Да, YouTube. Или это? Вам снимать? Нет, YouTube. Да, вот. Кому переводить, передать будет? Всем привет передаю. Всем, да? Да. Да, вот. Сегодня можно сказать, да? Да. Ага. Ассаламу алейкум, урмат. Айтпайсыздар. Так, ушундай баалар. Базар цены давали или еще не давали, да? Жакшы. Так, бул жерде бул бычок канча экен бул? Качок? 70. А? 70. 70 000. Торпоктор. Бияктан өтө албайт экенбиз. Бул баягы го дейм. Эмне деп коет? А, бельгийский порода го дейм. Вам лично? Ассаламу алейкум. Канча, шеф? 75. 75 000. 1 жаш где-то. 75 000. Шеф, канчадан булар? Баба, 50ден да. 50 000. Где-то 6-7 айлыктар, а? Эркек торпоктор 50 000ден. Өтүп кетейинчи, бирадан. Булар канча сурап атасыздар? 35. Ургачылар, а? 35. О, ала букачы? Я. Ала бука. Ала буканы 68ден. 68. Жакшы. Бычок бар. Ортодо бычок. Мынакей торпоктор. Торпок издегендер. Так, ушундай баалар бизде. Мынакей бул жак дагы торпок. Торпок базар. Достор, эми видеону аяктайбыз. Кошта. 20 болбойт экен. Сиз канча? 30. 30 000. Мынакей торпок базар. Жүгүрүп жүгүрүп өтүп. Кой базар жака карабыз, кой базар. Бул торпоктор канча? 38ден. Койлордо жүгүрөйүн деп. 38ден. Ургаачы эркектер? Эркектер. Бүт эркектер, а? 5-6 айлыктар го дейм. 38 000ден. Достор, видеону аяктайбыз. Только лайкты басып колдойсуздар, каналга катталганды унутпаңыздар.